О Жараткан, жергебизде болуп жаткан жаман илдеттен өзүң сактай көр. Пенделериңе сыноо берсең, сабыр бер, көтөрүүгө күч кубат дем бер. Оору берсең, дартына даба, шыпа бер. Билип билбей күнөө кылсак, айкөлдүгүңө салып кечире көр. Пенделериңе ырайым кылып, жаман көздөн, жаман сөздөн, табигаттын бөөдө кырсыгынан, ызы чуудан, куру дооматтан, бейажал өлүмдөн сакта. Ден соолуктары чың, өмүрү узун болуп, аты жаман илдеттен алыс болуп, баардыгыбыз жакшылыктын үстүндө бололу, өз мээримиңе ала көр. О Жараткан, өзүңдүн колдооң менен ар бир үйдө токчулук, молчулук болуп, тапканыбыз жакшылыкка буйрусун. Балдарыбыз, жакындарыбыз алты саны аман, ден соолугу чың болуп, жаныбызда тынч, аман эсен болсун. Жергебизде тынччылык болуп, заманыбыз өзгө кут болсун. Өткөндөрдүн жаткан жери жайлуу, топурагы торко, арты кайырлуу болуп, Кудайым акыретин берсин. Артында калгандарга өмүр, ыйман, сабыр бере көр. Баарыбызды Кудайым колдосун, жакшылыктар коштолсун. Ниет элесек, тилегибиз кабыл болуп, алтын башыбыз аман болуп, ушул күндөрдөн аман эсен, сак саламат өтүүгө Кудайым өзү жар болсун. Оомийин. Ниет элесек, тилегибиз кабыл болсун.